Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ордолу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагында турабыз. Жапалактан өзүңүздөр көрүп турган аттын күчтүүсү Дөөлөттөн сатылат экен. Эфирде Дөөлөт чыкмакчы, биз менен бирге болуңуздар. Кандай ат чыгат, маалыматына сиздер менен чогуу болобуз. Өзүңүздөр байкагандай эле, Дөөлөт жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай ат келди, маалыматына сиздер менен чогуу болобуз. Дөөлөт, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Ака, кудайга шүкүр. Ар дайымкыдай эле аттын удары келип калыптыр, баягындай шамалы. Жакшы келди, ака. Сындуусу, күчтүүсү. Кочкор тумшук. Кочкор тумшук. Эми минген атыңын көрүүчүлөргө маалыматын берсек, эми канча жаштагы ат чыгат, Дөөлөт? Жашы ушу жазга 6 жаш, ака. 5тен 6га өтүп атат. Жазга. Туяктары таза жаныбардын. Полный таза, ака. Чыгарылышка даяр. Эмелер тагылып, көмөлдүрүктөр тагылып, кызыл пайпак, кызыл спортивка го буягы. О, ака, бул атты өзүм улакка чабам көрдүм, ака. Улагы текшерилди. Текшерилди. Полный гарантия. Возвраты менен бул атчы. Возвраты менен. Возвраты менен, ака. Эми аттын бою канча чыгат, кандай улактарга салыныптыр? Бою ушу 1.58, ака. 60 эмес, 58. 60 эмес, 1.58, ака, бою. Тени башына, жебичине жооп бересиң. Жооп берем, бардыгына жооп берем, ака. Мына арка алдынан көрүңүздөр, туугандар, көрүп турасыздар. Көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Аттын скоростары кандай, үйүрү кандай? Үйрү бир жыл коюшуптур, ака. Бир жыл коюлган. Бир жыл коюптур. Ат кой бер деп турат, ака. Кой бер деп сурайт деген, э? Жан оозумда, галага барганда каккандай. Кыргыз эле жылкыбы? Кыргыз жылкы, кара байыр, ака. Буроолору дагы эки жака бирдей окшойт. Зор ат, ака. 58ге өлчөө болот. 58ге өлчөө болот. Азыр сууту келген, чапса болот. Келген. Өзүм чабутам, ака, башычы. Айыл улактарына чабылып атабы? Чаптым, ака. Зор. Скоростарын көрөбүзбү? Көрөбүз, ака. Каймана атын кандай деп койдуң аттын эми? Торпеда деп койдум, ака. Торпеда. Торпеда деп койдум, ака, аттынчы. Бир торпеданын эми торпедалыгын көрөлүчү жаныбардын. Бир узаттыр, узаттыр, бир кой берчи, бир скоростарын көрүп алсак. Өйдө кой берейин, ака. Каяктан каяка кое берсең, мына көрүүчүлөргө жакшы чыгарылыштар туулайын. Мына скоросту кое бергенде эле кетти жаныбар. Мына скорость. Булкат го, булкат. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Болду, болду, эмең көмөлдүрүк чачылып кетти. Так. Бир булкат го кое бергениңде. Ооба, ушундай жан оозунда. Ошону байлап алам кайра. Жаныбар. Дыханиялары жакшы экен, а? Өтө келген ат, ака. Катты кат. Бош ат эмес, ака, катты кат. Катуу жылкы. Катуу жылкы, өтө катуу. Торпеда деп койгонмун дедиң. Торпедалыгын кылат экен да, бирок атчы, ака. Эми баасын айт торпеданын. Баасын ушу мен жакын эле айтып атам, ака. 3800. 3800. Жол полуна коюп берем. Кеми ака. сүйлөшүүлөр болот. Болот. Номерлерди айтып өтсөң эми. 0553. +996 553 менен 90 90 07 05. 07 05 номери менен байланышасыздар. Эфирде торпеда болду, туугандар. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды насип кылсын. Анда соодаңы берсин. Рахмат, ака, чоң.